Кыргыз Республикасынын президентинин Талас. Райондогу жийде үч булак кеңеш айылдарына бала бакча куруу зарыл. Дренаждык канал, арыктар тазаланбай, айыл тургундарына көйгөй жаратууда. Кеңеш бүт дренаждар менен тазалоо. Болгону дренажда бир коллектор турууда ошол жанагы постогу 50 гектар суу жетпеш керек ошол жерден. Коллекторду жапкансай кайта суу көтөрүп кетип атат, ошо коллекторду алташ керек болот жана шүнүстү. Облус жетекчилигине кайрылган дыйкандар айыл чарба үчүн насыянын жетишсиздигин айтышса, Покровка, Талас жол маселесин көтөргөндөр да болду. Асфальтта безе бул жол. Райондо элден сүттүн литри 27 сомдон алынат. Бул өтө төмөн баада деген айылдыктар наркын турукташтырууну суранышты. Ал эми агартуучулар маянанын жогорулашына ыраазы болсо, айрым иштер үчүн айыл өкмөттөрдүн ишин сындагандар да болду. 80%, кээ бир учурда 100% да көтөрүлгөнү болуп атат. Аны мен жөн эле айтып аткан жокмун. Себеп дегенде муну 2 күн ичинде биз эсептеп чыктык, баарын билдик. Бул эң жакшы көрүнүш болуп атат. Менин оюм ушундай, мына айыл өкмөттөр эгер иштеген болсо, райкомго келүүнүн эч кандай зарылчылыгы жок. Ошол зарылчылыкты бүтүрүп, не кылып чече турган чечкиндүү айыл өкмөттөр болсо, мына акчалар бөлүнүп атат, мынча миллион деген сертификаттар берилип атат. Ал акчалар кайда кетти? Чечип эле койбойбу элди чырылдатпай? Районго жетпеш керек, райондуку областка жетпеш керек, областтыкы президентке. Президенттин кылар иши жок го, президенттин кылар иши чачынан да көп. Көп маселелердин пайызды көптүгү ушу жергиликтүү айыл өкмөттөрдүн тиешелүү болгон суроолор болуп атат да. Анан эми бүгүнкү күндө өзүңүздөргө белгилүү болгон айыл өкмөттөрдүн кандай жол менен шайланып келиши, ушулардын баардыгы буга өзүнүн таасирин тийгизип атат деген ойдомун. Дубанда буга чейин мамлекет башчысынын тапшырмасынын негизинде Талас, Бакай Ата, Кара Бура райондорунда жана Талас шаарынын жашоочуларынын көйгөйлүү маселелерин чечүү үчүн элдик жыйындар өттү.